Азыр эле мен Тажикстандан чыктым. Тажикстандын Гүлстан, Исфара шаарларына барып, алардын жетекчилери менен жолугуп келдим. Якимов Сайнур Сатарович менен жана баардык күч структуралардын жетекчилери менен жолугуп, ок атууну токтотуу боюнча чечимге келдик. Азыр комиссия түздүк. Ушу комиссияда биздин Баткен облусунун губернатору, начальник ГУВДсы, ГКНБнин башчысы, погранслужбанын орун басары жана МВДнын министрдин орун басары болушуп, комиссия түздүк. Биз тараптан да, алар тараптан да. Азыр Кызыл Бел погран заставасында, переходдо, ошол жерде азыр ишти башташты, комиссия ишти баштады. Биз баардык жерлерге команданы берип атабыз, атышканды токтотуу боюнча команданы бердик. Ошондо дагы бир жолу ушул телевидениеден дагы азыр айтып коеюн эми: биздин граждандарыбыз, жарандарыбыз тынчсызданбасын, тынчсызданбасын. Ушуга чейин кагылышуулар болду. Эми кагылышууну мына азыр тез аранын ичинде, 1-2 саатта толук бойдон токтотобуз деген ойдомун.